экинчи тилди окутуудагы коммуникативдик методика жана ошол методиканын принциптери. Коммуникативдик методика деген кандай методика болду экен? Ал методиканын принциптери кантип ишке ашат? Кайсы принциптер аркылуу ишке ашат? Коммуникативдик методиканы колдонууда мугалим эмнелерди билиш керек? Ушул суроолор боюнча маектешебиз. Коммуникативдик методика деп өзү аты айтып тургандай, методика коммуникатив, коммуникация деген нерседен. Коммуникацияга байланыштуу. Баарлашуу демек, окуучуну кыргыз тилинде эң эркин баарлаша алгандай, сабаттуу жаза алгандай, коммуникацияга эркин кире ала тургандай кылып үйрөтүү. Үйрөтүүнү көздөгөн методика коммуникативдик методика. Сиздер бул методика жөнүндө окуйм десеңиздер, интернетте орус тилинде жазылган көптөгөн булактар бар. Алардын ичинен мен сиздерге сунуштай турганым Азимов Щукин деген россиялык окумуштуулардын Санкт-Петербургтан чыккан терминдердин сөздүгүнөн алынган бир эле кичинекей аныктама. Өттө чоң аныктамаларды окуп отуруп, биз ушул аныктаманы берүүнү гана туура көрдүк. Ушул аныктамада коммуникативдик методиканын өзгөчөлүгү так чагылдырылып көрсөтүлгөн деген ойдобуз. Ошондуктан ушул терминдердин сөздүгүнөн алынган коммуникативдик методика жөнүндөгү ойго көңүл бурсаңыздар. Коммуникативдик методика башка методикадан айырмаланып, сабактагы баарлашууну реалдуу баарлашууга жакындатууга аракет кылат. Реалдуу баарлашууну алып келе албайт сабакка, бирок ошого өтө жакын баарлашууга аракет жасаган методика дейт да. Демек бул эмне дегендик? Бул сиздин сабакта өткөн нерселериңиз, сабакта балдардын сүйлөп аткан нерселери түздөн түз эле класстын сыртына эшиктен чыгары менен эле дароо ошол формада, ошол үйрөнгөнү үйрөнгөн бойдон колдонуп кете тургандай болсун дегени. Демек, сабакта айттырган сүйлөмдөрүңүз бала үйрөнгөн бойдон, бала үйрөнгөн өздөштүргөн лексикасы ошол дашоодо түздөн түз колдоно тургандай кылып үйрөтүү керек дегендикке жатат. Эми эстейлик, азыркы учурда мисал үчүн жазылган окуу китептери практикада дагы деле эски стандарт менен колдонуп жүргөн учурубузда сиз сабакта эмнеге басым салып окутуп жатканыңызга окуу китебинен байкайлы дагы. Эгерде сиз окуу китебинде бүгүнкү сабагыбыздагы эң маанилүү нерсе сүйлөм, багынынкы сүйлөмдүн түрлөрү, максат багынынкы сүйлөм деп аябай басым салып үйрөттүңүз дейли, бала көчөгө чыкканда максат багынынкы сүйлөмдү түзүп колдоно алабы же сиз сабакта басым салган эрежени колдонуп сүйлөйбү? Эч ким баланы көчөдөн сүйлөмдүн багынынкы максат багынынкы сүйлөм менен айт деп эч ким сурабайт же максат багынынкы сүйлөмдү колдонуп мага айтып берчи деп эч ким сүйлөшпөйт ал менен. Мына мен атайын эле ушундай кылып сиздерге ушундай күчөтүп көрсөтүп атам. Сабактын ичиндеги болгон нерсе сабактын сыртына чыкканда так ошол формада колдонулуш керек деген нерсе сабакта азыркы кезде жок болгон учурун ушул мисал аркылуу көрсөтөйүн деп атам да. Демек эгерде бул өзгөчөлүктү колдоно алсак анда кандай болот эле? Анда сиз сабакта бала өзүнүн кызыктуу темасы боюнча бирөөдөн бир нерсе сураса сабакта, бирөөдүн сүйлөгөнүн укса, анын укканына кошумча кылса, өзүнүн оюн кошумчалап макулмун, макул эмесмин, кел дагы сүйлөшөлү деп жашоодогудай жашоого жакын кылып сабакта баарлашса, анда ошол үйрөнгөн нерселери, ошол фразалары, ошол сүйлөмдөрү даяр эле ошол бойдон эле сыртка чыкканда кайра кайталоого жатат да. Мисалы үчүн сыртка чыкканда эле ой сен айтканыңа мен макул эмесмин, мен бул сөзүңө кошулбайм, мен мындай деп ойлойм, а менин оюм мындай, а сенин оюң кандай деп сүйлөгөндү сабактан үйрөтсөңүз эмне үчүн жашоодо ушуну колдонбосун? Демек
сабақтын бардығы грамматиканы оқыту дарро эле колдоно турган фразалар аркылуу берилиш керек. Демек, сиз сабагыңыз максат багыныңкы сүйлөмдү үйрөтүү деген максатты көздөсөңүз, анда эреже үйрөтүү эмес, аны дарро эле даяр фраза аркылуу берүүнү көздөңүз. Көптөгөн, көптөгөн даяр фразалар берилсин сабакта. Ал фразаларыңыз бир кептин тегерегинде болсун. Ойду тоону эмес, бир кептин тегерегинде болсун. Сабагыңыздын темасы, мисалы үчүн, достук тема болсун, же дагы бир тема болсун, ынтымак деген тема болсун. Анда ошо ынтымак деген теманын тегерегинде максат багыныңкы сүйлөмдү катыштырып, сүйлөмдөрдү даяр үйрөтүңүз. Ошол сүйлөмдөрдү суроого берип, суроодо жооп бергенде ошол сүйлөм менен так ошол сиз каалаган сүйлөм менен жооп бере тургандай суроону бердиртип, анан суроолорду бири-бирине бергенде жоопту ошондой алгандай кылып, сабакта машыктырып, үйрөтүп, кеп курдуртуп, коммуникативдик тапшырмаларды аткарсаңыз, анда ал үйрөнгөн нерселери түздөн-түз жашоодо колдонуп кетүүгө жарайт. Мына ошол коммуникативдик методиканын өзгөчөлүгү. Ал эми биз көбүнчө практика жүзүндө колдонуп жүргөн методика, ал грамматикалык методика же болбосо бир тилдин грамматикасын экинчи бир тилдин грамматикасы менен салыштыруу методикасы бар. Мен көбүнчө байкайм, Бишкек шаарында тажрыйбам көп болгондуктан, ошол жердеги мугалимдердин сабактарын карасаңыз, алар орус тилинин грамматикасына кыргыз тилинин грамматикасын салыштыруу аркылуу окутушат. Анда мен андайларга суроо берет элем. Окуучуңуз эмне 30 окуучу отурса, баары тең илимпоз, тилчи, кыргыз тилдин изилдеген окумуштуулар болууга даярдап жатасызбы же филология факультетинин адистерин окутуп атасызбы? Алар тилди бир тил менен салыштырууда максат эмне? Эмне үчүн алар анализ кылып тил менен тилди салыштырыш керек? Кээде мен мондай деген суроо берем, ушундай жасап аткан жумуштагы кылып аткан кыргыз тилчи мугалимдерге практикада ушундай суроо бергенимде анан ойлонуп калышат да. Сизди да ойлонтоюн деген ой менен ошол эле суроону кайталай берейин. А сиз эмне үчүн орус тилчи мугалимдин жумушун кылып атасыз? Анда орус тилчи мугалими сиздин жумушуңузду да аткарсын. Орус тилине мугалим окуучулар сабагына киргенде кыргыз грамматикасы менен салыштырып үйрөтсүн анда. Анда ошондо балким баланс болот эле дегендей. Эмне үчүн биз башка бирөөнүн жумушун кылып атабыз? Орус тилинин грамматикасынын нюанстарын кыргыз тили сабагында карап атабыз. Сиз кыргыз тилин үйрөтүп атасызбы максатыңыз? Демек сиз кыргыз тилин каражат кылыңыз. Демек сиз сабагыңызда түшүнүктүү кыргызча жай, акырын, бала билген кыргыз тилиндеги сөздөрдү колдонуу аркылуу сөзүн байытып, улам жаңы сөз кошуп, улам жаңы сүйлөм даяр берип отуруп, кыргыз тилин эле үйрөтүңүз. А эмнеге сиз орус тилин үйрөтүшүңүз керек? А эмнеге анда мынтип жооп берет мугалимдер? Орус класстын баласы да деп. А орус класстын баласынын баары оруспу? Арасында уйгуру бар, дунганы бар, өзбеги бар, казагы бар. Анда казак тилинин грамматикасын кошо үйрөтүңүз. Анда дунган тилинин грамматикасын кошо үйрөтүңүз. Эгерде мондай принцип менен баратсаңыз. Демек, ушул суроолорду бергенимде мугалимдер чындап ойлонуп калышат. Ушул жерде бир ой жатат да. Демек, кыргыз тилин окутуп атасызбы? Кыргызча сүйлөп үйрөтүңүз. Кыргыздын грамматикасын, кыргыз тилинин грамматикасын дароо эле бала көнө тургандай, үйрөнө тургандай кылып бериңиз дейт да. Эмне үчүн сырттан келгендерде биз айтып калабыз? Ой, Америкадан киши келиптир. 6 айдын ичинде кыргыз тилин үйрөнүп кетиптир. Же бир жылдын ичинде кыргызча так сүйлөп калыптыр деген нерселерди, фактыларды уктуңуз беле ушундай сөздөрдү. Алар кантип биз 11 жыл үйрөтө албаган грамматиканы 6 айда үйрөнүп коюшту экен? Жок, себеби алар грамматика окубайт. Алар грамматиканын эрежесин окубайт. Алар грамматиканы дароо эле даяр фразалар аркылуу окуйт. Дароо эле даяр сөз айкашты үйрөнөт. Ал дароо эле кыргызча мынтип саламдашат. Кыргызча мынтип жооп берет. Кыргызча кутмантаң деп учурашат. Кыргызча жакшы бар деп коштошот деп эле даяр фразалар аркылуу үйрөнөт тилди. Ошол жашоодо, ошол жашаат чет өлкөдөн келген адис болсун же бир жөнөкөй эле адам болсун, ал кайсы сферадагы иштеп аткан адам болсо,
Ошол сферадагы даяр фразаларды жаттоо аркылуу эле, даяр фразаларды бирөөнү кайталап, туурап атып эле, окшоштуруп атып эле тилдик сезимдери иштеп кетет. Тил кабылдоо сезими өнүгүп кетет. Мына ошондой эле тил үйрөнөт. А биз 11 жыл бою андан көп жумуш кылабыз. Биз сүйлөп эле кетүү эмес, окуп түшүнүү, угуп түшүнүү, жаза алуу болгондо дагы сабаттуу, туура, орфографиянын бардык эрежелерин колдонуп, пунктуациянын бардык эрежелерин колдонуп, сабаттуу жазууга, оюн туура так билдирүүгө үйрөтүү деген чоң максатыбыз бар. Ошол максатка жетүүгө дагы биз айткан эле даяр колдонуу функционалдуулук принципи аркылуу жетүүгө мүмкүн. Демек, биз айтып аткан реалдуу жашоодогу баарлашууну сабакка алып келүү деген жагдайга кайра кайрылсак. Ошол жагдай гана сабак учурунда мугалим менен окуучуну бири-бирине кызыккан, бири-биринин менен сүйлөшкөн, баарлаша алган кырдаалдарды түзөт. Ошол реалдуу жашоодогу баарлашууну сабактагы кырдаалдарга алып келиңиз дейт да. Окуучулар кызыктуу баарлашуу жүрүм-турумуна ээ болот деген ой айтылат экен. Демек, кызыккан жүрүм-турум окуучунун кепке умтулуу интенциясын кылда талдоо аркылуу окуучуну үйрөтөт экенбиз. Бул эмне деген? Кептик интенция деген терминге токтолуп кетели. Кептик интенция деген термин өзгөчө жазылып турат бул жерде. Байкасаңыздар, кептик интенция деген сөздү биз эмнеге кыргыз сөзү менен алмаштырып алган жокпуз дегенге дагы кошо токтолгум келет. Себеби интенция деген сөз башка элдин тилинен келгенин көрүп турасыздар. Латын тилинде интенция умтулуу дегенди билдирет экен. Кепке умтулууну түшүндүрөт экен. Бирок биз ниеттенүү, умтулуу деген сөз менен алмаштырып алганыбыз жок. Эмнеге биз кептик ниеттенүү деп эле айтып койгон жокпуз? Себеби кептик ниеттенүүнүн өзү кепке чыгууга жетишсиз экен. Кептик ниеттенүүгө плюс колунан келүү деген экинчи сапат кошулганда гана кептик интенция чыгат экен. Демек кептик ниеттенүү балада бар. Ата-энеси айтат үйүндө күндө кыргызча үйрөн, кыргызча билбесең иштей да албайсың, окуй да албайсың, жашоодо эчтекеге жетишпейсиң, кыргызча билишиң керек балам деп ансыз деле ниеттендирди баланы. Бала ансыз деле тил үйрөнөйүн деген ниет менен келди, а көрсө анын жетишсиз экен. Ал ниеттенүүнүн өзү биз түшүнгөн маанисинде болуп атат да эми. Ниеттенүү деген айткым келет деген сөз да, кыргызча сүйлөгүм келет деген, ниеттенип жатам деген сөздү түшүнөбүз да биз кыргызча ниеттенүү дегенге. Анын өзү интенция эмес экен да. Көрсө ошол баланын сүйлөшүүгө кылган ниеттенүүсү, умтулуусуна анын колунан келе турган нерселер менен камсыздалып, кошо коштолсо гана анда интенция ишке ашат экен да. Демек, бул эмне дегендик? Кайсы бир тапшырмаларды, сиз кайсы бир эмес, бардык эле тапшырмаларды берип атканыңызда балага эмне айткысы келе тургандыгын кошо камтыш керек экен. Мисалы үчүн, өзүң жөнүндө айтып бер. Өзүңдү тааныштыр. Досуң жөнүндө сурап бил. Демек, маалыматты билүү интенциясы жатат. Досу жөнүндө сурагысы келсе. Мугалим жөнүндө сурасын, же болбосо башка бир адамдар жөнүндө сурагысы келсин. Демек, ал ниеттенип жатат. Сурап билүү, маалымат алуу интенциясы жатат берди. А эгер бирөөгө айтып берем десе, маалыматты берүү, коммуникацияга кирүү интенциясы жатат деп түшүнүңүз да. Демек, ошол нерсе, ниеттенүү деген нерсе ошол кепке кирүүнүн ар кандай майда нюанстарынан турат экен да. Бул жөнүндө атайын бир шилтеме берем. Ошол жерден кептик интенциянын бардык түрлөрүн жакшылап карап окуп чыгасыздар. Кептик интенциянын 4 чоң түрү, анан 4 чоң түрүнүн өзүнүн майда бөлүктөрүн өзүнчө бир тема кылып карайлы. Азыр биз сиздер менен коммуникативдик методиканын өзгөчөлүгүн үйрөнүп жатканыбызда, ошол кептик интенция жөнүндө жалпы эле түшүнүктү билип алсак, жетиштүү болот деп ойлойм. Кептик интенция эмне экенин элестетип алдык эми?
бул, э? Сабак учурунда баланын бир нерсени суроо же бир нерсени билүү же бир нерсеге айтуу же кепке кошулуу же бирөөнү куттуктоо же бирөөнү бир неме каалоосун билдирүү же сунушун билдирүү же дагы эмне чакырык билдирүү деген ниеттер экен да, ар кандай ниеттер экен да. Ошол ниеттердин өзү бар болсо, ошону сиз кылдаттык менен талдасаңыз, ошону талдай алганыңызда гана коммуникация процесси предметтүү болот дейт. Коммуникация процессинин предметтүүлүгү дегендин өзүнө дагы көңүл буруп токтололу. Предметтүүлүк деген сөздүн оңгусунда предмет деген сөз жатат. Зат деген, э? Предмет бул зат. Айланабызда, тегерегибизде ар кандай предметтер бар. Заттар бар. Демек, предмет деген сөз бизге түшүнүктүү болсо, анда предметтүүлүк деген түшүнүктү карайлы. Предметтүүлүк дегенде биз кеп кылган нерсе предметтүү нерсе болуш керек. Кайрадан жалпак тилге өтүп кетсем, анда ойду тоону, аны муну, тигини муну чалды куйду сүйлөй бербей, мугалим сабакта бир предметтин тегерегинде бир нерсенин, бир буюмдун, бир заттын, бир ойдун, бир түшүнүктүн тегерегинде кеп кылыш керек. Ал эми биздин колубуздагы көп окуу китептери бул талапка жооп бербейт. Эстеңизчи, бир эле китепти алалы. Эмне үчүн атын атабайбыз, э? Китептердин атын. 8-чи класс, кыргыз тили, Сорос фонду чыгарган, убагында жакшы көйгөйлөрдү чечкен окуу китеби болчу. Азыркы күндө ал китептеги тапшырмаларды мен сизге атап кетейин. Мисалы үчүн, бүгүн биз арча жөнүндө сүйлөшөлү, э? Кепти аныктоочу боюнча болуп атат дейли. Анан текстибиз, кебибиз демек кеп кайдан чыгат? Текстен чыгат да, э? Текстибиз бүгүн арча болсо, эми макул эми өсүмдүктөрдү өтө берейли окуучуга керек нерсе дейсиң дагы, арча боюнча ар кандай бересиң сөздөрдү, жаңы сөздөрдү арча жөнүндө эле эмес, деги эле өсүмдүктөр дүйнөсү боюнча жаңы сөздөрдү үйрөтөсүң, арчанын жашыл экендигин, тоурчагын, бутагын, тамырын, өзүн, узундугун, боюн, тияк биягын жөнүндө сөздөрдү жаңы лексика менен иштеп, баланын кебине кошуп, эми эле байытып келатасың. Андан кийинки көнүгүң гес. Анан гести деле окуто берейин эми, арча менен байланышы болбосо деле жаңы сөздөрдү үйрөтө бересиң. Анан мурунку күнкү сөздөрүң же мурунку сабактагы сөздөрүң актуалдуу болбой калат, колдонулбай калат. Кебине аралашпай унутулуп калат. Жаңыдан кирип келаткан сөздөрдү унутуп калабыз дагы ГЭС темасына өтүп кетебиз. Гидроэлектростанциясы. Гидроэлектростанциясын окутуп, эми эле күчтүүлүк, кубаттуулук, шараккан суу, дагы дарыя, мария башка сөздөрдү баланын кебине кошуп, эми эле иштетип келатсаң, эртеси күнү айталык ламинария. Ал эми деңиз түбүндө, океандын түбүндө бизге актуалдуу эмес болсо дагы окута берейин эми дейсиң дагы, далалат кылып суу астындагы балырлар, өсүмдүктөр, ламинариялар деп ошолорду окутуп келатсаң эле эртеси күнү айталы Токтогулдун өмүр баяны. Эмне үчүн Токтогулдун өмүр баянын окутпайбыз? Окутабыз. Макул, бул да керек экен дейсиң дагы. Өмүр баян жөнүндө сөздөрдү, өмүр баянды айта тургандагы даяр фразаларды, өмүр баянды кандай кылып сүйлөп берүү жөнүндө үйрөтүп атсаң эле, эртеси күнү кийинки сабагыңда таптакыр эле башка нерсе да. Эми мисалы үчүн Мухаммед пайгамбардын хафистери. Мына эми бул мен азыр ошол китептеги ыраттуулук менен айткан жокмун, бирок мисалдарым так ошол китептен алдым. Ыраттуулугун унутуп калгандыктан менин эсимде жок да, кайсыдан кийин кайсы текст сунушталганын эсимде жок, бирок негизи ушул сыяктуу кеп кура турган тексттер тандалып алынган. Эми айтайын деген оюм эми бар. Ойду тоону үйрөтүп келатабыз да, күндө үйрөткөнүбүз эртеси күнү кайталанбайт, бекитилбейт, кеңейбейт, көбөйбөйт, байыбайт, кебине кошулбайт. Экинчи күнү башка сөз, башка кептин тегерегинде, үчүнчү күнү дагы таптакыр башка кептин тегерегинде сүйлөөгө мажбур болобуз ушул китеп менен иштеген мугалим. Бул эле китепти мисалында айтканым менен көпчүлүк китептер, дээрлик бардык китептер ушундай түзүлүп атпайбы? Демек мугалим эми эмне кылыш керек? Коммуникативдик методика менен иштеген мугалим китепти негизги курал катары албай, программаны, стандартты негизги курал, программаны ишке ашырууну негизги максат кылып алыш керек болуп атат да.
Мына айтайын деген ойым ушул. Эми карасаңыздар, ойду тоону сүйлөгөн бир күнү аны, бир күнү муну, бир күнү бирүн сүйлөгөн мугалим предметтүүлүк деген нерсени билбейт да. Себеби ага шарт жок. А предметтүүлүк кайда жатат? Предметтүүлүк мен бүгүн өзүмдү тааныштырсам, эртең бир тууганым жөнүндө айтканды үйрөнсөм, андан кийинки күнү ата-энем жөнүндө айтканды үйрөнөм. Анан ошол баары биригип биздин үй бүлөбүз болот, пайба. Анан үй бүлө жөнүндө өмүр баянымды айтканды, үй бүлөмдүн кызыкчылыктары менен өз ара мамилелер керек болсо 11-чи класстын окуучусу өзүм үй бүлөнү курганда менин болочоктогу үй бүлөм кандай болот деген тексттерге чейин чыга алат да. Ал эртең бирси күнү үй бүлө кура турган адам да. Ал үй бүлөдөгү жаш үй бүлөлөрдүн мамилеси, жаштардын үй бүлө курууга көз карашы деген өтө кызыктуу темалардын тегерегинде улантып кете алат да муну. Мына көрдүңүз бе, ошондо гана предметтүү сөз болуп атат да, предметтүү кеп болуп атат. Демек биздин предметибиз, биз көңүл буруп аткан нерсебиз ал биздин үй бүлө деген тема. Предметтүү аңгемелешүү коммуникация процессинин предметтүүлүгү деген биз карап аткан түшүнүк ушул жөнүндө болуп жатат. Демек бир нече сабак бою үй бүлө деген теманы өтүш керек. Бир 45 мүнөттүн темасын эмес ал. Ал бир нече 45 мүнөттүн темасы да аягында барып ошол үй бүлө бекем болуш үчүн үй бүлө мүчөлөрү кандай болуш керек? Бири-биринин мамилеси, алакасы кандай болуш керек? Кандай принциптер менен жашаш керек үй бүлө? Бири-бирине кандай жардам бериш керек? Үй бүлөдө кандай көйгөйлөр кездешет, аларды кантип чечиш керек дегенге чейин оор деңгээлдеги тапшырмалар, ой жүгүртүүлөргө чейин чыгып туруп, анан үй бүлөнү бүтсөңүз, балким 10 сабак окутасыз. Ошондо гана предметтүү сөз аягына, жыйынтыгына чыгат. Баланын кебинде ошол теманын тегерегинде мүмкүн болушунча кенен кесири сүйлөй турган лексикалык кору толукталат. Ага керектүү грамматикалык даяр үлгүлөр, туура түзүлгөн сүйлөмдөр менен камсыз болот. Ошону күн сайын айтып, күн сайын бирөөдөн сурап, өзү жазып, өзү сурап, өзү сүйлөм түзүп, байытып сүйлөмдү сабактан сабакка ташып отурат. Бир эле сүйлөмдү эртеси күнү дагы бир сүйлөм менен кошумчалап, үчүнчү күнү дагы бир сүйлөм менен кошумчалап, эми мындай примитивдүү караганда да бир сүйлөм эмес, бир нече сүйлөм көрүнөт да бала сабакта. Бирок ошентип кошуп байытып отуруп, бала ошол теманын тегерегинде коммуникативдик бардык керектүү көндүмдөргө ээ болуп чыгат. Демек муну менен бирге биз окуучулардын практикалык керектөөлөрүн дагы чечебиз. Практикалык керектөөлөр, практикалык муктаждыктар деген эмне? Бала практика жүзүндө ушул тилди кантип колдонот? Конечно, сөзсүз түрдө ал өзүнүн үй бүлөсү жөнүндө сүйлөп колдонот. Жаштардын арасындагы мамиле, үй бүлө куруу темасы өтө актуалдуу тема. Эртең ал бүтүрүүчү болуп жашоого чыкканда өзүнүн курбулары менен ушул темада сүйлөшө алат. Кыргыз тили аны үчүн камсыздалган керектүү сөз айкаштары менен, керектүү сөздөр менен, керектүү даяр сүйлөмдөр менен бала камсыздалып чыккан болсо, анда эмне үчүн ушул темада сүйлөбөсүн? Ал ошого кызыгып калган сиздин сабагыңыздын учурунда. Аны үчүн сиз кызыктуу материалдарды, кызыктуу көнүгүүлөрдү, кызыктуу тексттерди окуткансыз. Анда бала үчүн сонун база түзүлүп калды. Демек баланын керектөөлөрү, баланын жаш өзгөчөлүгү, баланын өзүнүн муктаждыктары эске алынган нерсе сөзсүз түрдө пикир алышууга алып келет. Пикир алышуу кырдаалдары сабакта түзүлөт. Сабактагы пикир алышуулар жашоого түздөн-түз көчүп барат. Мына ушул өзгөчөлүктөрдү эске алып окутсак, анда биздин сабагыбыз коммуникативдик методиканын принциптерине таянган сабак болот. Эми айта кетчү нерсе 5 принцип. Ушул 5 принцип чогуу иштегенде, азыр мен принциптерди атайм, сиздер көрөсүздөр ал принциптерди. Ушул 5 принцип чогуу иштеген учурда гана сиздин сабагыңыз коммуникативдик методикадагы сабак болот. Демек, кепке багытталган активдүүлүк принциби кептин 4 түрүнүн комплекстүү өнүктүрүүнү
ар бир сабакта карайлы деген ой. А грамматика сизге окутуунун каражаты катары сабактан сабакка ташылып жүрө берсин деген ой. Ар бир грамматикалык материал кийинки сабакта кайра кайталанып, башка кептик теманын негизинде кайра колдонууну көрсөтүп, кайра эле ошол грамматика колдонулуп ташылып жүрө бериш керек. Биз эч убакта кайсы бир чейректин грамматикасы бул, ал эми бул чейректин грамматикасы тигил деп бөлүп алуунун өзү адашкандык экен да. Мен жалаң сататоочторду окутаткан учурда сататоочтордон турган сүйлөм менен сүйлөй алсам, анда мындай дебейт элем да. Демек кеп негизги орун экен да. Ушул жерде эң алгачкы ой, эң биринчи жана эң маанилүү принциптин аталышы кепке багытталган экен да. Кепке багытталган активдүүлүк деген принцип экен да. Эми экинчи принципке өтө берели. Жекечелик принциби. Ар бир окуучунун жекечелик өзгөчөлүктөрүн, ар бир окуучунун жекечелик мүмкүнчүлүктөрүн, ал түгүл адамдык жекечелик сапаттарын, ал түгүл коллективдеги өзүнүн классындагы өзүнүн инсандык же болбосо адамдык лидердик ар кандай сапаттарын статусун дагы эске алыш керек экен да. Окуучулар ар кимиси жекече индивид да. Бирок бул жерде суроо туулат да сиздер үчүн. Ушуну угуп атканда ойлоруңарга мындай ой кетиши мүмкүн да. Мен да биринчи башында ушундай деп ойлонгонмун да. Класста, группада 20 окуучу отурса, 20-сы 20 башка индивид болсо, алардын жекечелик өзгөчөлүктөрүн, сапаттарын, жекечелик жөндөмдүүлүктөрүн, жекечелик шыктарын эске алып отурсам, мен эмне 20-сына 20 башка тапшырма даярдаймынбы? Кантип муну иш жүзүндө билген нерсе практикада кандай болуп ишке ашат, биз айтып аткан нерсе теориядагы нерсе деген конкреттүү практикалык суроо. Ага жооп бар. Классыңызда балдардын ар бири ар кандай экенин эске алып, алардын интеллектуалдык өзгөчөлүктөрү ар башка экенин эске алып, бирөө укса эстеп калат, бирөө жазса жакшы эстеп калат, бирөө музыка аркылуу жакшы кабыл алса, бирөөсү сүрөт аркылуу, сызуу аркылуу, чийүү, таблица, график, диаграмма аркылуу жакшы эстеп калат, кластер аркылуу эске сактап калуусу жакшы болот. Ал эми бирөө чыгармаларды, көркөм тексттерди көп окуп, ал тилге жакын лингвист сыяктуу тип да, лингвист деген тип бар да. А бирөөсү болсо математикалык тип, ал так илимдерге жакын адам, ага бардык жерде бүт бардык нерсе ордунда өз текчесинде жатыш керек. Ушундай өзгөчөлүктөрдүн баарын эске алып, сиз бир тапшырманы эле бир канча жол менен аткарууга шарт түзүп бересиз да, уруксат бересиз да, башкача айтканда. Мисалы, темаңыз саякат болуп атты эле. Саякатка баруу жөнүндө өзүңөрдүн саякатыңар жөнүндө жазгыла. Айтып бергиле э, ушундай текст, ушундай тапшырма дегеним. Ал тапшырманы аткарууда сиз балдардын ар кандай экендигин эске алып, кааласаңар саякатка барган сүрөт фотолоруңарды алып келгиле. Кааласаңар саякатка ата-энелериңер менен барган болсоңор, барган видеолоруңорду алып келгиле сабакка. Ошол материалдарды пайдаланып сүйлөп айтып бергиле. Силер эгерде ыңгайлуу, кимге ыңгайлуу болсо саякат жөнүндө айтып берүүнүн планын түзүп алгыла, стратегиясын иштеп чыккыла. Эмнеден кийин эмнени айтам, биринчи кайсын айтам, анан кайсын айтам деп стратегия түзүп жазып шпаргалка даярдап алгыла. Же болбосо саякатка баргандагы жактырган музыкаңды алып келип, ошол музыканын тегерегинде саякатты байланыштырып сүйлөп бергиле. Же болбосо PowerPoint программасын пайдаланып, слайд түзүп келип, түзүп келген слайдыңарда анимацияларды кошуп, түзүп келген слайдыңарга ар кандай
графиктерди, сүрөттөрдү, картинка, сүрөттүн түрү бар да эми, бирөөсү фото сүрөт, бирөөсү жөнөкөй сүрөт. Ошолордун түрлөрүн пайдаланып, презентация жасагыла. Жасаган презентациялардын планы жазып даярдагыла. Көрдүңүздөрбү? Болгону темабыз саякат, тапшырмабыз саякат жөнүндө баян. Ал эми аны аткаруунун жолдору канчалык көп болушу мүмкүн экендигин сиздерге мисал аркылуу көрсөттүм. Ошондо гана сиздин окуучуңуз саякат жөнүндө айтып берүүгө кызыгат. Өзүнүн жөндөмү кайсыл жакта болсо, ошол нерсени пайдаланып өнүктүрөт, өзүнүн шыгын өөрчүтөт, талантын дагы өөрчүтүүгө сиздин сабагыңыз түрткү болот. Демек бала сиздин сабагыңызга шыктанат, кызыгат. Сабагыңыздан калбай келет. Сиздин сабагыңыз анын өнөрүн жогору коюп атпайбы? Ал математик болсо, ал өзүнүн графиктерин сызып берсин, саякаттын жолун сызып берсин, кайсы шаарга барганын картасын алып келсин, географияны жакшы көргөн бала барган шаарынын картасын алып келип, карта боюнча оң жакка бастык, сол жакка бастык, чыгышка бардык. Анан түндүгүндө мындай экен, анан кийин анын түштүк тарабында бул шаарда мындай бар экен деп барбаган шаарын деле карта боюнча кыялданып айтып берсе тил өсөт да э. Анан картаны пайдаланбаса дагы бир нерсени пайдалансын. Саякатка баруу чакырык брошюркаларды пайдалансын, туристтик уюмдардын атайын чакырыктары, баракчалары даярдаган э. Ошол сыяктуу материалды алып келип, ошол боюнча сүйлөп берсин. Бияка барган жатам, тигини көргөн жатам, бул менен барам, тигил менен барам, бара турган адамдарын. Же болбосо самолет менен, учак менен барам, поезд менен барам, бара турган жолдорун, ыкмаларын. Көрдүңүзбү? Канча көп саякаттын өзүндө канча көп багыт, канча көп мүмкүнчүлүк бар. Ошонун баарын пайдаланууга сиздин болгону бир эле тапшырмаңыз жол берип атпайбы? Тапшырмаңыздын атын кайра эстейли. Саякат жөнүндө баян жасоо. Кааласаң ооз эки баян жаса, кааласаң PowerPoint менен презентация жаса, кааласаң эссе жазып кел, кааласаң план түзүп кел. Эмне үчүн план түзгөндө пункт кылып, биринчи пункт, экинчи пункт, үчүнчү пункттун А'сы, Б'сы, В'сы деп пландарды түзсө? Бул жашоодо эң керектүү нерсе да, бала үчүн эң керектүү көндүм да. Демек бир тапшырманы берип, анын аткаруунун түркүн жолдорун уруксат берсеңиз, анда ушундай изденип иштесеңиз, сиз балаңыздын эмес, балдардын баарынын жекечелик өзгөчөлүктөрүн, жекечелик жөндөмдөрүн эске алган саякат көрсөтөсүз. Демек, жекечелик принцибин ишке ашыра аласыз. Бул да кайра коммуникативке алып чыккан тапшырмаларга айланып жатып калбадыбы? Эми үчүнчү принципке токтололу. Ал принцибиздин аты функционалдуулук принцип. Аты айтып тургандай, функция деген сөздөн келип чыккан экен бул принциптин аталышы. Функционалдуулук деген сөз функция деген ээге, ой, функция деген уңгуга ээ. Функция деген сөздүн өзүнө карайлы. Эмнеге муну биз кыргызча колдоно албай, орусча уңгусу менен калтырып койдук, ошого токтололу. Мектепте көбүнчө мугалимдер функционал деген сөздү колдонуп жүрүшөт. Кызматтык инструктаж, кызматтык милдеттер аткара турган иштери сыяктуу кабылдашат. Бул туура ой жүгүртүү. Демек функционалдуулук деген аткара турган кызматты деген нерсе экен. Демек колдоно турган нерсеси экен практикада. Демек функционалдуулук принцип бул грамматика жөнүндө болгон принцип экен. Мына эми грамматикага жеттик. Грамматиканы функционалдуу колдонуу керек деген принцип экен. Грамматиканы дароо эле сүйлөшүүгө, дароо эле жазууга керектүү формалар аркылуу грамматикага ээ болуу принцип экен. Демек, муну дагы биз өзүнчө башка тема кылып, функционалдуу грамматиканы, функционалдуу лексиканы кийин карайбыз. Эми кийинки принцип кырдаалдык принцип. Кырдаал деген сөздөн алынган аталыш. Кырдаалдык. Демек, кырдаал жашоодогу жагдай. Бала кайсы бир кырдаалда, кайсы бир жерде, кайсы бир чөйрөдө
баарлашат адамдар менен. Жазуу түрүндө баарлашат, SMS-ка, конференция, баяндама, же болбосо кат, анан 12 түрүндө баарлашат. Диалог, монолог, аудиторияга чыгып баяндама жасап берүү, презентация жасоо, ар кандай кырдаалдар, э? Демек, кырдаалдык принципте ишке ашыруу үчүн кырдаалдык тапшырмалар керек. А кырдаалдык тапшырмалар болсо, 2 бөлүктөн турган, минимум 2 бөлүктөн турган тапшырма. Биринчи бөлүгүндө кырдаал айтылат, экинчи бөлүгүндө тапшырма берилет. Биринчи бөлүгүндө, мисал үчүн, сен саякатка жөнөдүң. Биздин бүгүнкү сабагыбыз саякат болуп атпайбы? А экинчи бөлүгүндө саякатка кантип барарыңды пландаштыр. Үчүнчү бөлүгү да болуп кетиши мүмкүн. Пландарың менен кенен кесири баяндап жазып бер. Көрдүңүздөрбү? Кырдаалдык тапшырманын өзгөчөлүгү ушунда. Сен саякатка жөнөдүң, же саякаттан келдиң, же саякатка сенин бир тууганың барып келди деген сүйлөмдөр кырдаалды берет. Демек, кырдаалдык тапшырма ишке ашыш үчүн бала кырдаалдык принцип ишке ашыш үчүн бала кырдаалдык тапшырма аткарат. Мына ошондо биз бул принципти ишке ашырабыз. Жаңылык принциби, акыркы принципке токтолсок, жаңылык принциби жаңы деген сөздөн. Сабагыңыздын формасы бүгүн жаңы. Сабагыңызда алып келген текст жаңы. Сабагыңыздын мазмуну жаңы. Сабактагы кайсы бир оюн жаңы, ыкма жаңы. Ал бүгүн жаңы, ошол эле ыкма эртең дагы жаңы. 4 күн, 5 күнгө чейин ал ыкмаңыз жаңы ыкма. Анан ошол ыкмага бала көнүп калгандан кийин, ошол ыкманын кайсы бир жерин өзгөртүп берсеңиз, кайра жаңычылдык принцип ишке ашып кетет. Демек, жаңы нерсе болуп турса, улам жаңы нерсени бала сиздин сабагыңыздан күтөт, сиздин сабагыңызга шашып келет, сиздин сабагыңызга үйрөнүү, тил үйрөнүүгө муктаждык, кызыкчылык, мотив жаралат. Демек, ошон үчүн жаңычылдык принцибин унутпаңыз.